Кечиресиздер, бул сюжет кийинчерээк көрсөтөбүз. Туура бир ай мурун Өзбекстандын Наманган шаарында кыргыз-өзбек чек арасын тактоо боюнча кезектеги өкмөт аралык жумушчу топтун жолугушуусу өткөн. Андан бери бул жаатта сүйлөшүүлөр тууралуу маалыматтар жок. Өзбекстандын бийлигиндеги өзгөрүүлөр болгондон тарта эки өлкөнүн өкмөттүк жумушчу тобунун жолугушуулары маал менен өтүп келе жаткан. 2016 жылдын сентябрь айынан бери эле 10 жолку ушундай деңгээлдеги жолугушуулар өттү. Расмий маалыматтар боюнча кыргыз-өзбек чек арасында тактала элек талаштуу делген 58 участок бар. Өкмөт былтыр ноябрда ал талаштуу аймактардын 49 боюнча өкмөттөр аралык жумушчу топтун деңгээлинде макулдашуулар жетишилгенин билдирген, бирок кайсы тилкелер экенин ачыктаган эмес. Биз бүгүн дал чек ара темасына кайрылып, 11 каналынын студиясына экс-вице-премьер-министр Абдрахман Маматалиевди түз эфирге чакырган элек. Абдрахман мырза, куш келипсиз. Саламатсыздарбы. Өзбекстан жаңы президентти шайлагандан берки эки мамлекет чек арадагы бир канча жылдан бери чечилбей келе жаткан маселе боюнча ушул кезге чейин бир эмес 10го жакын жолугушууларды өткөрүп, жеринен тактоо иштерин өткөрүп келе жатат. Кезинде сиз да бул маселелер боюнча иш алып барып, коопсуздук чек ара боюнча вице-премьер-министр болуп иштеп жүрдүңүз. Дегенде ушул сүйлөшүүлөрдүн акыбети, жылыштар тууралуу кандай пикирдесиз? Эми өзүңүз айткандай, өткөн жылдагы эки президенттин жолугушуусунан кийин бул чек ара маселелери алдыга жылат деген аябай чоң үмүттө болгонбуз. Анткени эки өлкөнүн жетекчиси өкмөттөргө тапшырма берген болчу. Азырынча жумушчу топтун деңгээлинде гана жолугушуулар болуп атат да. Жумушчу топтун деңгээлиндеги жолугушуулар мурдагы эле баягы биз салкыныраак, мамиле салкыныраак болгондо эле болуп келген. Тез арада ошол жумушчу топ тарабынан топтолгон көптөгөн материалдар бар, көптөгөн протоколдор бар. Ошону жанагы өкмөттүн алдында сүйлөгөн вице-премьер-министрлер жетектеген делимитация боюнча комиссиялар бар. Ошонун кароосуна алып чыгып туруп, bir чечимге чыккандан кийин гана биз айта алабыз да, кандайдыр бир оң жетишкендерге жеттик, алга жылдырдык деп, азырынча жумуш процесс жүрүп атат деп айтсак болот. Бир катар жолугушуулар өттү дегенибиз менен, ал жолугушууларда кандай таризде өтүп жаткан туурасында маалымат эмнегедир аз болуп жаткандай. Тактап айтканда, Өзбекстандагы сүйлөшүүлөрдүн күн тартиби тууралуу ачыкташпай эле, муну кандай түшүнсөк болот? Маалымат берилбей жатканы бир тараптан туура эле, анткени жана мен айтканда жумуш процесси жүрүп атат, толук такталып кандай бир чечимге келүү деңгээлине жете элек да. Ошол эле мезгилде тилекке каршы биздин коңшулар тарабынан бир топ маалыматтар чыгып кетти. Мына мисалы 1376 чакырымдын 1095 чакырымы бир топ жыл мурда эле биз такталып, эки комиссиянын деңгээлине бекитилген болчу. Биз Өзбекстан тарапка ошол 1095 чакырымга Кыргызстан, Өзбекстан ортосундагы чек ара жөнүндөгү мамлекеттер аралык келишимге кол коелук деп сунуш киргизген болчубуз. Жок дагы деген сөз болгон эмес, макулдагы дебестен ушул мезгилге чейин созулуп келе жатат. Ошол мезгилде жакында маалымат чыгып кетти, биз жакында ушу 1000 чакырымдан ашык тактап бүтүрүп койдук деп. Бул эски маалымат. Ошондуктан алар деле ойлоп атат го, ушу азырынча толук кандуу жанагы каралып аткан талаш тартыш маселелери кандай деңгээлде, кимдер тарабынан, эксперттер тарабынан каралып аткандыгы жөнүндө өкмөттүк комиссиянын деңгээлине чыга элегине байланыштуу азырынча айтып берди го. Аксы Өзбекстандын Наманган облусунун 4 району менен 42 чакырым узундуктары чектешип, бул жердеги 12 участок эки мамлекеттин ортосунда талаш тартыш дагы деле жаратып келет. Негизи Ташкент бул тилкелер боюнча позициясын кандай болот деп ойлойсуз? Же сүйлөшүү жүрүп жатат деген менен ийилиш мүмкүнбү? Эми Ташкенттин кандай позицияда болору азырынча мындай ачык айтуу кыйыныраак. Бирок албетте биз билебиз, биздин эксперттер абдан принципиалдуу позицияда туруп атат. Кала берсе бир аз өткөн жылы коомчулукка чыгып кеткен бул маалымат. Жергиликтүү тургундардын дагы кээ бирлери ашыкча активдүүлүк көргөзүп, кызыгып, ар түрдүү сунуштарды берип, кала берсе кээ бирлери мындай радикалдуу кадамга барууга да чакырган учурлар болгон. Ошондуктан бул жерде абдан жет өлчөп биргеше турган маселе. Ошондуктан Ташкент тарап кандай позицияда болот, же болбосо биз эртең момундай кылабыз деп ачык айтуу бир аз эртерээк. Эми кепти Тажикстанга бурсак, себеби бул өлкө менен да чечиле элек маселелер бар. Мына сиз тажикстандык чиновниктер менен да сүйлөшүүлөрдү өткөрүп жүрдүңүз. Кезинде жаңжалдар Ворух анклавынын тегерегинде чыкчу, бирок соңку Чыр-Чатак Лейлек районунан орун алды. Бул аймакта абал кандай? Тажикстан менен өзүңүз билесиз, 2014 жылдын алдында кырдаал абдан оор болчу, Чыр-Чатак көп болуп, атышуулар болуп,
жанагы бир топ адамдар каза болгонго чейин барган. Ошол маалда биз Тажикстан жетекчилиги менен бир нече жолу жолугуп ошо өкмөттүк комиссиянын деңгээлинде 9 жолу 2014 жылы 15 жылдары жолуктук. Ошонун негизинде бир топ жанагы курч маселелер чечилген болчу. Чегаранын эң негизги максат чегаранын аймагында жашаган адамдардын коопсуздугун камсыз кылуу. Аларды ары бери бир айылдан экинчи айылга өтүүнү камсыз кылуу боюнча маселелерди коюп, бир топ жолдорду бүтүргөнбүз, көпүрөлөрдү курганбыз. Анан жанагы эки өкмөттүн ортосунда, эки президенттин ортосунда жолугушуу болгон, эки өкмөттүн ортосунда түздөн-түз диалог пайда болуп туруп, жанагы чыңалуу жок болуп туруп, 16 гектар жерди алмашуунун алдында турган болчубуз да. Кудайга шүгүр, ошол мезгилге салыштырмалуу 2015 жылдын аягында чыр-чатактын саны 3 эсеге азайган. Бүгүнкү күндө дагы ошо кырдаал тынч турат, мындай өтө чоң бир чыр-чатак кагылыштар жок. Бирок ошол эле мезгилде жана делимитация маселеси, чегараны тактоо маселелери бир аз солгундап калгандай көрүнүп атат да. Анткени биз ошол 970 чакырымдын 519 чакырымы бекитилген өкмөт аралык комиссия тарабынан. Ошол эле мезгилде 60 чакырымды биз жумуш топторду даярдап туруп, комиссиянын кароосуна койгон элек. Ошол эмнегедир акыркы мезгилде жолугушуулар сейрегирээк болуп, талкууланбай турат. Мен ойлойм, биз тараптан демилге көбүрөөк болуш керек. Анткени ар ким өзүнүн кызыкчылыгын ойлойт. Бизге кээ бир маселелер боюнча ошол биздин коңшулардын позициясы абдан белгилүү. Биз болсо аларды мындай түшүндүрүүгө аракет кылып туруп, макулдугун алган элек жана эл аралык укук боюнча кетүү боюнча. Абдрахман мырза, маегиңизге рахмат айтам. Чегара темасы тууралуу экс вице-премьер-министр Абдрахман Маматалиев менен баарлаштык. Рахмат сизге.